Мугалимдер менен медицина кызматкерлерине ипотека берүү мүмкүнчүлүгү дагы кеңейет. Бул үчүн мамлекеттик ипотека компаниясы Евразия турукташтыруу жана өнүктүрүү фондунан 25 миллион доллар алганы жатыптыр. Аталган уюм берилген арызды карап жаткан мезгил. Учурда донорлор менен сүйлөшүү жүрүп, узак мөөнөттүү жана арзан каражат изделип жатканы айтылууда. Чоң долбоордун үстүндө турабыз, буюрса бул мугалимдерге өзүнчө багыт менен жана врачтарга, медиктерге өзүнчө багыт менен ипотека, жеңилдетилген ипотекаларды иштеп чыгып жатабыз да ушундай долбоорлордун. Мун ойлойбуз, жакын арада бул дагы иш жүзүнө ашып калат деген чоң ишеним бар. Андан тышкары кесибине жана иштеген жерине карабай, өлкөнүн бардык жарандарына мамлекеттик ипотека берүү боюнча иштер жүрүп жатат. Бул боюнча Германия өнүктүрүү банкынан 10 миллион евро өлчөмүндөгү гранттык каражатты берүү тууралуу макулдашууга кол коюлган. Бирок бир гана жери, насиянын бул түрү өлкөнүн ири шаарлары, Бишкек жана Оштун тургундарына берилбейт. Германия өнүктүрүү банкынын талабы ушундай. Себеби тенденция бизде ушундай да, эгер сураса бүт эле жарандар Бишкектен же Оштон үй алгысы бар да. Эми биз чектелүү да, бүт бары чектелүү, жер чектелүү, үйлөр чектелүү суроо талаптарына жооп бере албайбыз. Ошондуктан чектөө киргизилген региондорду өнүктүрүү максатында. Кандайдыр бир категория деп жарандар бөлүнбөйт, баарына бирдей. Патент менен иштеген, соодада отурган жараныбыз, чач тарашта отурган ишкерлер, же болбосо кафеде алектенген кызматкерлер ушул проекттен колдонсо болот. Жеңилдетилген түрдө ипотекалык насиялар бир нече коммерциялык банктар аркылуу берилет. Жылдык 10% чен менен 15 жылдык мөөнөткө сунушталат. Кайсы документтер зарыл? Программага катышууга анкета, арыз, паспорттун көчүрмөсү, салыштыруу үчүн түп нускасы, иш берүүчү тарабынан күбөлөндүрүлгөн эмгек китепчесинин көчүрмөсү, нике тууралуу күбөлүктүн көчүрмөсү, салыштырмалуу үчүн түп нускасы, балдарынын туулгандыгы жөнүндө күбөлүктүн көчүрмөлөрү, салыштыруу үчүн түп нускасы. Акыркы 3 жылдын ичинде турак жайынын жоктугу жөнүндө кыймылсыз мүлккө укукту каттоо чөйрөсүндөгү ыйгарым укуктуу мамлекеттик органдардын маалымат каты, жашаган жеринен маалымат кат. Мамлекеттик ипотекалык компания 5 жылдан бери иш алып барып келет. Бул аралыкта 5000 чукул үй бүлөгө жеңилдетилген жеткиликтүү насияларды берип, турак жай менен камсыз кылды. Берилген насиянын жалпы суммасы 5 миллиард сомдон ашкан. Соңку мезгилде дүйнөлүк пандемияга байланыштуу насия төлөөчүлөргө бир катар жеңилдиктер каралган. Башкача айтканда, пайыздык үстөктү бир пунктка ылдыйлаткан. Ошондой эле төлөө мөөнөтү жылдырылган. Мындай мүмкүнчүлүктөр чындап жардамга муктаж болгондорго берилүүдө. Мээрим Ташыбекова, Калыс Бактыбеков, 7-канал, Бишкек.